Так, туугандар, жумушту баштайбыз ушул жерден эле. Так, машинаны жүргүзөбүз, жигиттер. Силерге жаңы новости бар, туугандар. Азыр ачып берем, айтып берем. То есть айтып берем, жигиттер. Тариф комфорт плюста жаңы новости чыгып атат, что клиенттерге эшикти ачып берет экенбиз. Мына жерге коюп коем. Билбейм, ал туура информациябы, туура эмеспи? Точно билбейм. Мен дагы көрүп, көзүм менен көрүп, окуп, анан силерге айтып берип атам. Точно билбейм. Ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, такси байкелер. Дагы бир жаңылык. Мага Яндекс 12 саат промокод берди. Азыр алдым. Алганыма жарым саат болду. 12 саат промокод менен бүгүн пятница, 5тен 8 мүнөт өтүп атат, туугандар. 12 саат промокод менен бүгүн до утра ишти кылабыз. Мына. 12 саат промокод. Бүгүн. Анан силерге мынаны көрсөтүп коеюн, коэффициент барбы дегендерге. Мына. Коэффициент, жигиттер. Коэффициент жанып атат, күйүп атат дегендей. Азыр чыгып 12 саат промокод жагып, до утра 12 саат пахать этебиз да. Кеттик, көп сүйлөбөйүн, жумуштарды баштайлы, ишти кылайлы. Кеттик. Жамаат, если машина арендага издеп аткан болсоңор, мына жерде полный коюп коем, таксопарк Стакс, барып туруп ушул жерден арендага машина алсаңыздар болот. Бир күн бесплатный алар да, жигиттер, бир күн бесплатный и заправка 30 литр силерге бензин куюп берет. Если ошол таксопарктан менин атымдан барып алсаңар, бир күн бесплатный, 30 литр бензин. Мына жерде полный контакттарын калтырып коем, жазып, чалып, ошол адреска барып, главное, машина алып атканда айткыла: «Шаханын видеосун көрүп келатам», — десеңиздер, силерге бир күн бесплатный выходной и 30 литр бензин берет. Бербесе, мага айтасыңар, анан мен алып берем, жигиттер, силерге. Чаласыңар, болбосо айтасыңар. Мына ушул таксопаркка баргыла, машина алып иштегиле, жигиттер. Биз кеттик. Биринчи заказды алдык, туугандар. Биринчи заказды Шереметьевого алдык. По платной дорога 42 километр, 54 минут. Промокодду сразу жагып койдум. Промокодду сразу жактым, туугандар. 12 саат промокодду жагып койдум. Саат канчада баштаппын, мына, жигиттер. Короче, баштаппын мына азыр. Пробка го бул жагы. Мына жерден биз мындай кылабыз, жигиттер. Мындай кылып туруп, кийин перестроить этип алабыз. Потому что көп туруп каласың да мына жер пробкада. Адамды карагыла, адам жаман көп го, эй. Мына Шелковский жакта. Ого. Ого. Бул эмне бала бул жер, эй? Жаман адам көп го. Шереметьево келдик, жигиттер. Короче, бир саат болуп кетти. Акчасы канча болуптур? Общий сумма 2684 сом, жигиттер. Эми шариктен өчүрүп отурайлы. Ух, жетим. Шарик жанып калыптыр, туугандар. Ошо жанып калыптыр. Ал деген жакшы. Значит, коэффициент менен кетет экенбиз да. Шереметьеводон дагы. Кетти, өчүрүп кетти. Парковкага кирели, өчүрүп турайлы анан. Эй, эй, алло, алло, связи. Снова нету. Этот холод твой игнорит лето. Не читаю, пролистаю ленту, а ты читаешь, но без ответа. Мечтаю увидеть тебя здесь, но считаю, тебе лучше без. Я останусь в этом грустном dance е, больше так не смогу запеть. Полупьяный, полумокрый дождь, твои слезы плавят мою ладонь. Сам не знаю уже. Анан, жигиттер, таксопарк Белести айтып кетейин. Таксопарк Белес Россия боюнча любой жерде силерди Яндекс улап берет 1% менен, жигиттер. Если Москвада болсоңуздар, 2% путевка электронный водительдерге бесплатный болот, жигиттер. 2% электронный путевка бесплатный. Электронный путевка керек эмес десеңер, Россия боюнча любой жерден 1% Яндекске улап берет, жигиттер. Чалгыла, жазгыла, ушул жерге номерин калтырып коем. Анан да айтып өтүп кетейин: лицензия, комфорт плюс, блок, короче, КИС АРТ, кандай документтер, кандай проблемалар, машина выкупка дагы чыгып калат буларда, жигиттер, бошоп калат, келип калат да машиналар, алсаңыздар болот. Короче, номерге жазгыла, чалгыла, короче, любой нерсени кылып берет, жигиттер. Адреске барасыңар, болбосо WhatsAppтан байланышкыла, жигиттер. Биз кеттик жумуш. Жигиттер, саат деле канча болуптур? 10:30 болуп кетиптир уже. Пока чай ичип, иштер менен болуп, азыр мына последний заказды алып келдим, жигиттер. Мына 2,5 миң доход, таза мага 2,5 миң калды. Өзү заказ канча болчу? Мына 3500 болчу, туугандар. Гибкийде жүрөм, ошон үчүн көп комиссия алып коюптур. Азыр Внуково жактабыз, Внуково жакта, туугандар. Мага не мынандай келиптир? О, чийбей таштаптыр, красавчик мужчина. Мына чийбей таштап коюптур, интернет иштебей калып атат го. Бол, эми иштебейсиңби, жетим? Интернет мына вообще иштебей атат го. Эми азыр Внукового кирип, Внуководан дагы бир заказ алып, жирный кетип калабыз, жигиттер. Я мына интернет, а мына, жигиттер, красавчик. 2,5 миң болсо, ошол 200 менен 2700, нормально, нормально. Ушинтип клиенттер магачы жаман көп чиби таштап атат да, билбейм эмнеге. И рейтинг деле түшпөй атат, жигиттер, 5тен вообще түшпөй атат. Тфу, тфу. Кудай сактасын, түшпөсүн. Азыр мен силерге көрсөтөм, туугандар, карап тургула, чибиди кантип таштап атат мага. Мына, көрүнүп атабы? Мына 200 сом, 200 сом, 43 сом, 300 сом, туугандар, 20 сом, 80 сом, 117 сом, 300 сом, туугандар, 88 сом, 157 сом, 198, 210 сом, 210. Ушинтип мага чиби көп таштап. Заказды алып келдик, жигиттер, Коммунаркага. 19 минут. Сумманы карагыла, 888. Эми секин Внуково айдайм. Внуково барбасам болбойт. Внуково барбасам, өзүмө өзүм кечире албайм, жигиттер. Ошого Внуково айдайын секин, шашылбай, а жолдордо тез айдабай жетип алам. Анан, туугандар, көп сурап атат: «Шаха, сен көп ошибка кыласың, Шаха, выкуп калса болобу?» дегендерге, жигиттер, мындай силерге совет бергени мен советчик эмесмин. Өзүм деле ошибка көп кылам. Эми мен просто, адам айтат го, ошибка кылып үйрөнөт жашоодо дейт го. Качан ошибка кылбасаң, көп нерсени үйрөнбөйсүң да. Выкупка машина алса болобу, биз дагы алайлы ушундай машиналарды дегендерге, жигиттер, выкупка машина алышты мен эч кимге арине совет бербейм. Оңой нерсе эмес, серьезно айтайын, вообще оңой нерсе эмес. 10 күн 10 миңден таап атам, 15 миңден таап атам, мен 10 күндө эле иштеп, выкупты жаап коем деп ойлойт да көбү. Бир күн иштейсиң, 2 күн иштейсиң, бир күн машина тарс бузулат, амин, Аллаху акбар, өлдүң да. Акча издеп жүрөсүң, выкупты бериш керек, анан төлөй албай машинаны кайтарып берет. Ошондой эле көбүнү көрдүм. Өзүң эмне алып алдың дегендерге. Мен деле алдым, что мен ошол таксопаркты билесиздер, мен чогуу иштешип атам го азыр, реклама кылтам. Хороший предложение кылып выкупты берди мага, условиясы жакты, алдым. Болбосом албайт элем, жигиттер. Аэропортке Внуково очередке туруп алдым, но, жигиттер, 1,5 саат дейт. 1,5 саат отура албайбынбы, билбейм. Короче, мына машинада, Чери Аризода, жигиттер, круиз контроль бар экен. Например, МКАДда 100дө, скорости 100гө басып койсоң, машина өзү 100дө кете берет экен, ни меньше, ни больше дейт го. Анан удержание полоса бар, мына эки полоса турат го. Например, жолду кармабайсың, удержание полосаны басып койсоң, өзү машина кете берет экен, рулить этип. Короче, умный машина экен да. Анан еще спереди машина чыгып калса, туугандар, машинага ближе болуп калса, машина өзү торможение кылат экен, автоматически машина тормозду басат экен. Эми билбегендерге айтып коюп атам да, билгендер «Шаха, умничать этпечи, билебиз бул машинаны» дегендер дагы чыгып калат азыр. Но билбегендер, айдабагандар, машинага алам дегендер Аризо, просто айтып өтүп кетип атам. Бул жерде сразу умныйды жакпай атам, жигиттер. То, что знаю, и рассказываю, то, что вижу, рассказываю, жигиттер, ушундай. Еще мына жерде беспроводной зарядка бар экен, жигиттер. Например, мына iPhone, а мына карагыла, мында 11 iPhone. Мынантип музыканы коюп коесуң, туугандар, мына зарядка кете берет, жигиттер. О, зарядка кетти, көрдүңөрбү? Мына зарядка баягындай, не дейт, баягындай мынантип проводаларды кылып жүрбөйсүң да, жигиттер. Зарядканы коюп коесуң, кете берет экен, ошол жагы жакшы экен. Дагы эмнени айтып берейин, билбейм. Примерно Аризо 7-8 ошондой ичип атат, туугандар, 100үнө 7-8 ичип атат. Внуководан заказ алдым, Балашиха жакка алдым, айла жок эми. 63 километр, 44 минут, 1,10 коэффициентпен алдым, 1,10 коэффициент. Туугандар, кеттик эми, айла жок, бергенин уруш керек. 2,5 миң болуп калат да. Азыр канча километр дедим? 63 километр, 44 мүнөттө, 44 мүнөттө жетип барат экенмин да. 2,5 миң болот го дейм. Ну, коэффициент слабый болуп калды да, 1,10 менен. Дорога дальняя, дорога дальняя, придется подождать меня. Иду, но там дорога дальняя, дорога дальняя, дорога дальняя. Я приду, но там дорога дальняя, дорога дальняя, придется подождать меня. Приду, но там дорога дальняя, дорога дальняя, дорога дальняя. All of these subscriptions can really add up. So why not Внуководан келип калдык, туугандар. 40 минут, 40 мүнөт алып келдим. 2,5 миң болот дедим эле, 2780 сом болуптур. Жакшы, сонун. Бир нерсе эстен чыгып калыптыр, жакшы токтотподу, ошону жазып алайын. А эми ушундай болуп калат экен да, по пути жаза албадым клиенттерди алдында. Жакшы, кудайым өзү сактады. Туугандар, мощный заказды алып келдик жарым саатта, мына 34 минутта. Азыр шлагбаумдан чыгайын, анан завершить этем да. Шлагбаумдан чыгайын да. Так, мына жерде шлагбаумду азыр ачып коем деди. Чыгайын, анан завершить этебиз. А, болду. Так, мощный заказ болду. Проходи енді, ты тоже не вовремя проходишь, э. Тойгузат да ушулар. Так, центрге алып келдим го, туугандар, центрге да. Бисмилля деп туруп заказды, мощный заказды 34 минутта. Давай эми. 450 сом платный дорога, 3700 сом, туугандар. Мощный эмеспи, туурабы? 3700 сомго вообще красавчик заказ болду го. Центрде коэффициент күйүп атат го. Оо. 12ге чейин, 12 боло элек, мына 22:38. О, 1,60 миң берип атат го. Короче, мына доход. Көрдүңөр да? Жети заказ, 11 300, жигиттер. Приоритет +7 менен иштеп атам. Блин, биз каяка, аркага жүрөт экенбиз дейм. Вообще арең берип койду го мына заказды. Канча километр экен? 14 километр, 20 минут, 1,68 менен. Жакшы, мына жерде такси парковка бар го, ошол жерде отурам. Заказ жакшы эле берип атат. Иштесе болот, туугандар. Нормальный эле. 1,68 менен комфорт плюс берди го. Мощный го, жигиттер. Так, нам направо. И кеттик. Заказ. Деп айтса, менин жаным колдорумдан кармап, буйруса, кечелең ушул кыялдан. Азыр мага арман таппай жүрөм, махаббаттын балдамын татпай жүрөм, түнү күнү көзүмдү какпай жүрөм. Аяшты алып келдик. 17 минутта 1368 сом. 1368, но, жигиттер, бизде заправканы поезд келип калды. Поезд келип калды заправканы. Заправканы поезд келип калды. Азыр машинаны заправка кылайлы биринчи машинаны, анан иштейбиз. Давай эми. Айдабай атат го. Машинаны заправка кылабыз, кичине иштейбиз, анан кетип калабыз, туугандар. Бүгүн көп иштебейбиз. Көрөбүз да, азыр заправканы кылайын анан. Пока что доход мына, жигиттер. 8 заказ, 12 674. Приоритет карап койгула. Приоритет. Только отмен кылтам. Мен жакпаган заказдарды только отмен кылып албай атам. Оо. Аяшты мама дегенин алып келдим, жигиттер. Башкача жыттанат го, э. 7 минут. 569. Өзүм сүйлөп, өзүм күлүп атамбы, жигиттер? Э, ушундай сулуу аял болобу, э? Вообще, блин, не знаю. Өтө сулуу да, андай аялды көргөн эмесмин да. Жигиттер, бул ушундай сулуу аялды биринчи жолу көрүшүм, э. Ладно, эми эмне кылайлы, эми жашоо ушундай экен да. Жашоо ушундай да, туугандар. Сулууга чыгат, хуниге чыгат дегендей. Заказ берип коюптур, туугандар. Мынаны көргүлө да, мына. Внуковага берип берди. Ладно, Внуковага барып, кайтып, анан үйгө кирип кетебиз. Доход жакшы болуп калат анан. Сведения пассажиров. Внуковага алып келдим, туугандар. Ошол экөөнү алып келдим. Экөөнү алып келдим, жигиттер, Внуковага. Пассажир түшүргөндөн кийин машинаны арканы карап коебуз. Ничего бы не забыл да. Эчтеке эстен чыгарып калбадыбы клиент? Канча? Дегендерге 34 минут алып келдим. Поездка 2023 сом, туугандар, 2023 сом, нормально. Эми Внуковадан кетип калабыз, туугандар. Внуковадан заказ алып туруп, үйгө барып уктайбыз. Внуковадан да алып келдим, жигиттер. Саат 2:30 болду. Жарым саатта 3000 сомго алып келип койдум. Мощный коэффициент менен алдым. Жарым саатта 3000, нормальный, нормальный. Саат 2:30 болуптур, туугандар. Эми, короче, бүгүн только аэропорт болду. Өз күнүнө эле ошондой болуп атат, только аэропорт уруп атам, туугандар, только аэропорт уруп атам. Кайтып келдим кең Москва шаарына. Кереметсиң, керексиң сен.